Дарыгердин колго тийген маянасы 5000 сомго жетпейт. Улуттук госпиталдын дарыгери Элзар Токтоназаров маянасы жазылган эсеп кагазын интернеттеги баракчасына жүктөгөндөн кийин социалдык тармакта дарыгерлердин айлыгы кызуу талкууну жаратты. Бул боюнча улуттук госпиталдын башкармалыгы билдирүү таратып, дарыгер жарым ставкада иштеген үчүн аз маяна алганын жарыялады. Ага ылайык дарыгер акыркы 2 айда жарым ставка менен иштеп, 5000 сомго жетпеген айлык маяна алган. Ага чейин 1,5 ставкада иштеп жүргөндө айлык акысы 10,000 сомдун айланасында болгон. Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министрлигине караштуу улуттук госпиталдан медицина кызматкерлеринин айлыгы иштеген жылдары үчүн кошулуп турарын кошумчалашты. Эмгектин өзгөчө шарты үчүн кошумча төлөмдөр бөлүмдөгү жумуштун шартына жараша төлөнөт. Бирок Элдар Токтоназаров иштеген бөлүм өзгөчө шартта иштеген бөлүмдөрдүн катарына кирбей турганы айтылды.